Азандын үнүн укканда жүрөгүңүз титиреди э? Күнөөлөрүңүздү эстеп кеттиңизби? Эгерде сиз өзүңүздү мусулманмын десеңиз, бул видеону акырына чейин өткөзбөстөн көрүңүздөр жана бул видеого колдоо иретинде көбүрөөк адам көрүш үчүн бул видеонун астына бир жолу лайк басканды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу Манас ТВ YouTube каналынын сүйүктүү көрүүчүлөрү! Бүгүнкү жаңы чыгарылышыбызда биз сиздерге азандын пайда болушу жана биринчи азанчы ким болгондугун айтып бермекчибиз. Ибрахим алейхисалам отко ташталганда, бир чымчык оозуна бир тамчы суу алып, отту өчүрүүгө шашылат. Аны көргөндөр: «Эй, келесоо, кантип бир тамчы суу менен от өчсүн?» – деп сурашканда, ал: «Мен колумдан келгенин, мүмкүнчүлүгүм жеткенин жасап жатам», – деп жооп берген экен. Урматтуу көрөрмандар, сиз дагы бул видеонун таркалышы үчүн колуңуздан келген лайкты аябаңыз. Хижраттын биринчи жылы, 622-жыл, Меккеде жашаган убакта мусулмандар Алла Таалага сыйынууларын жашыруун аткарышып, намаздарын эч ким көрбөгөн жерлерде окушчу. Ал кезде элди намазга ачыктан ачык чакыруу мүмкүн эмес эле. Бирок Мадинада абал таптакыр башкача болуп өзгөргөн. Диний эркиндик орноп, мусулмандарга ибадаттарын ээн эркин аткарууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Пайгамбар мечити курулган. Бирок мусулмандарды бир жерге чогултуш үчүн чакыруунун ыкмасы али аныктала элек болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир күнү сахабаларын чогултуп, алар менен намазга чакыруу үчүн эмне кылыш керек деп кеңеш курат. Кээ бир христиандардай коңгуроо кагыш керек дейт, кээ бири жөөттөрдөй сурнай чалалы дейт, кээ бири болсо отко сыйынгандарга окшоп бийик жерге от жагалы деп сунуш кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтылган ушул сунуштардын бирөөнө да көнбөй коет. Ошондо Азирети Умар сөз салып: «О, Аллахтын элчиси, калкты намазга чакырууга эмне үчүн бир адам жөнөтпөйсүз?» – дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол замат Азирети Умардын сунушун туура көрүп, Азирети Билалга кайрылып: «Билал, ордуңдан туруп, намаз үчүн элди чакыр», – дейт. Мындан соң Азирети Билал бир топко чейин Мадина көчөлөрүндө: «Ассалат, ассалат, намазга келгиле, намазга келгиле», – деп мусулмандарды намазга чакырып жүрдү. Бир күнү Азирети Абдулла бин Зайд деген сахаба түш көрөт. Анын түшүнө азыркы убакта айтылып жүргөн азандын сөздөрү ирети менен кирет. Ал таң атаары менен сүйүнгөн бойдон пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассаламге чуркап келип, түшүн айтып берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кудай буйруса, бул туура түш», – деп, намазга чакыруунун ушул жолун туура көрөт. Азирети Абдулла пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын буйругу менен азанды Азирети Билалга үйрөтөт. Азирети Билал укулуктуу үнү менен Мадинада көчөлөрүн жаңырта баштайт: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах, хайя ала сола, хайя ала сола, хайя ала фалах, хайя ала фалах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах». Азандын кыргызча мааниси: Аллах улук, Аллах улук, Аллах улук, Аллах улук. Аллахтан башка кудай жок экендигине күбөлүк берем. Аллахтан башка кудай жок экендигине күбөлүк берем. Мухаммед анын элчиси экендигине күбөлүк берем. Мухаммед анын элчиси экендигине күбөлүк берем. Намазга шашылгыла, намазга шашылгыла, кутулууга шашылгыла, кутулууга шашылгыла. Аллах улук, Аллах улук, Аллахтан башка кудай жок. Мадинада азан чакырганын уккан Умар кубанган бойдон пайгамбарыбызга саллаллаху алейхи вассаламге келет. Абалды билген соң: «О, Аллахтын элчиси, сенин акыйкат диниң менен жөнөткөн Аллахка ант берем, Абдулланын көргөндөрүн мен да түшүмдө көрдүм», – дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки кишинин бирдей түштү көрүшүнөн улам Аллах Таалага шүгүр кылат. Эгерде сиздерге эмне үчүн кыбыланы карап намаз окуйбуз деген суроо кызыктуу болсо, комментарийге жазып калтырыңыздар. Себеби биздин кийинки чыгарылышыбыз кыбыланын Меккедеги Аль Харам мечитин көздөй бурулушу тууралуу болмокчу. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.